14-декабрь, Чикаго шаары. Ассаламу алейкум, урматтуу Америкада жашаган замандаштар жана мекендештер! Сиздер үчүн дагы бир абдан сонун жаңылык. Анткени Чикаго шаарында, Дес-Плейнс районунда 598 Поттер Роуд деген улицада Бизон Бургер деген халал ресторан ачылды. Бул ресторанда кыргыздын абдан сонун даамдуу тамактарын, сочный, мощный, абдан свежий тамактарын келип тамактанып кетсеңиздер болот. Анткени бул жерде бүт баардык тамактар халал. Дагы бир айта кетчү нерсе, достор, 5 мүнөттүк бул жерде мечит бар. 15-декабрда биз сиздердин кафенин ачылышына келип, кафеден даамдуу тамактарды сызып, даам татып кетишиңиздерди чакырабыз. Достор, баарыңыздарга ийгилик, бар болуңуздар, ийгиликтер коштоп жүрсүн.